Саламатсыздарбы, урматтуу Кызыл Кыя колледжинин мугалимдер жамааты жана студенттери! Мен Исмаилова Айпери, Кызыл Кыя колледжинин бүтүрүүчүсү болом. Азыркы убакта Бишкек шаарында билим алып жатам. Мен колледжимди аябай сагындым. Биринчи келген күнүм эсимде, колледжибиз жаңы ачылган, кичинекей болчу. Ал анда мен анча жактырчу эмесмин колледжди, бирок колледж ынтымагы менен мени өзүнө тартты. Мугалимдери, студенттери жана алар менен болгон кызыктуу алтындай күндөрүмдү алиге чейин унутпайм. Жана өзүңүздөр билгендей, ал жерде ынтымактуу студсенат жамааты бар. Алар бирге чогуу иштешип, майрамдарды уюштурушат жана ар бир баардык тайпалар чогуу студенттер майрамын, Акыркы коңгуроону кафеде чогуу ынтымактуу ырдап бийлеп, шаңдуу өткөзүшөт жана студенттер өздөрүнүн кылган аракеттерине жараша грамота, дипломдорун алышат. Ойлоп көрүңүздөрчү, дагы кайсыл окуу жайда ушундай өзгөчөлүктү, ынтымакты көргөнсүз? Албетте, эч бир жерде. Мен ошол ынтымактуу жамаатты, Кызыл Кыя колледжимди аябай сагындым. Жана, студенттер, менин сиздерге каалоорум чын ден соолук, узун өмүр, дайыма жалкоолонбой окууга, коомдук иштерге активдүү катышып, дайыма алдыда болуп, өзүңөрдү көрсөткөнгө аракет кылгыла. Ушундай шанс барында, мүмкүнчүлүк барында жакшы окуп алыңыздар. Жана мугалимдер жамаатына менин каалоо тилегим: дайыма талыкпастан жакшы иштеп жүрүңүздөр. Аллахым сиздерге узун өмүр, чын ден соолук, күч кубат жана үй бүлөлүк бакыт берсин. Сиздерге Айпериден салам.